Ооба, брат. Саламатсыздарбы, урматтуу эс алуучулар! Бүгүнкү жайдын ысык аптабында өзүңүздөр көрүп тургандай, эс алуучулар абдан көп экен. Анда эмесе келиңиздер, бүгүнкү күнүбүздү текке өткөрбөй, Шаркыратманын Кегети айылындагы шаркыратмага бирге эс алып жана эс алуучулардан бирге интервью алмакчыбыз. Саламатсызбы, саламатсызбы! Сизден интервью алалык дедик элек. Азыркы учурда кайсыл жакта жүрөсүз жана кандай эс алуудасыз? Биз азыркы учурда Кегетинский ущельеда жүрөбүз. Абдан кол жер экен, көрүп турганыңыздардай, водопад турат айланабызда. Жапжашыл болгон бак теректер деп. А сиз азыр ушул тапта кайсыл жактан келдиңиз? Мен азыркы учурда Бишкектен эле келдим. А жол алыс бекен? Канча километр басып келдиңиздер? Жол эми басып деле келген жокпуз, машина менен эле келдик. Анан кийин жол узак эле экен, бир 2 сааттай келсек керек. Рахмат. Атыңыз ким? Атым Айжан. Айжан айым, эс алууңузга көңүлдүү күн каалайбыз. Ар дайым ушундай жакшы маанайда жүрүп, эс алууңузду жакшы өткөрүңүз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп тургандай, элдердин дагы маанайы эң мыкты жана ошондой эле биздин дагы маанайыбыз эң мыкты. Андыктан келиңиздер, сиздерге кеңеш бермекчимин: Кегетиге, шаркыратмага келип эс алып, өзүнчө бир рахаттанып, энергия алып кетиңиздер. Ой, абдан бул жака өтүш кыйын экен негизинде. Өзүңүздөр көрүп тургандай, урматтуу көрүүчүлөр, бул жакта шаркырат суу агып жатат. Охо, мага суу дагы абдан агып жатат. Жайында, жайдын ысык аптабында келип сергип кетсеңиздер дагы болот экен. Бул жактан өтүп, кадимкидей суу, азыр суу болуп жатабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, эс алуучулар, бул жакты сунуштаймын, келип көрүңүздөр. Кандай гана Кыргызстаныбыздын кол жерлери бар. Анан дагы өзүбүз Турция, Дубай, башка жакты барып каалабастан, өзүбүздүн Кыргызстаныбызга келип, эң көп кооз жерлерин көрүп, көзүбүздү суктандырып кетели дагы, Кыргызстаныбызга баа берип барктайлы.